Калы Сулайманов жаштар арасында дүйнө чемпиону. Жана жабык имараттарда өткөн Азиянын оюндарынын чемпиону. Ашхабад 2017. Ал эми анын атаандашы дагы күчтүү балбан Тынар Шаршенбеков. Дүйнө чемпионатында 5-орунду ээлеген былтыркы Азия чемпиону. Абдан күчтүү балбандардын бири. Албетте Тынар Шаршенбековдун дүйнө чемпионатындагы күрөшү анчалык жакшы болгон жок. Ага карабастан азыр Тынар Шаршенбеков өзү үчүн жаңы салмак чембирдигинде кандай күрөшөт бизге дагы абдан кызыктуу. Калы Сулайманов менен Жоламан Шаршенбековдун күрөшү 60 килограммда классикага айланганын да билебиз. Буга чейинки олимпиадалык циклда эми Калы салмак чембирдигин көтөрүп азыр 67де жүрөт. Тынар дагы өзү үчүн биринчи жолу бул салмакта күчүн сынап жатат. Азырынча Калы Сулайманов бир аз активдүүрөөктөй, позиция кармап, активдүүрөөк болууга аракет кылууда. Жана ортодо Калы Сулаймановдун чабуулу жана атаандашынын артына жетти. Ушул жерде азыр көтөрүп кетүүгө аракетин жасайт Калы Сулайманов. Байкайлы. Жалпы спорт ордосу бул жакта азыр 2ге бөлүнүп, адашам 4кө бөлүнүп, килеминде да беттешип өтүүдө. Разак Бейшекеев менен Халмурат Ибрагимов беттешип жатат. Өздөрүнүн сүйүктүү балбандарына көрмандык кылууда. Мынакей азыр Калы Сулайманов активдүүлүгүн улантты. Жана ортодогу Калыс пассив берди. Барына белек. Салтуу жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбанк, кулакчындар. Ал турга жап-жаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Барына белек, барына сонун маанай. Остор. Көк түркөчөн балбанга эми болсо күтүлгөндөй эле күрөш партерде уланат. Калы Сулайманов бир упай алды. Жана андан сырткары азыр партерде өзүнүн күчүн сынайт. Көрөлү канчалык деңгээлде ийгиликтүү болот азыр Калынын бул партердеги күрөшү. Атаандашы дагы партерде өтө мыкты коргонгон балбандардын бири. Жана Тынар Шаршенбеков азырынча коргонууда. Калы Сулайманов бардык аракетин көрүп жаткан чагы. Эмне алды? Ортодогу Калыс балбандарды мынакей килем ортосуна чакырды. Жана мындан ары эми биз туруу абалында күрөштү уландуу түрдө көрөбүз. Тынар Шаршенбеков, көк түркөчөн балбан. Биринчи бөлүктө балким ал көбүрөөк атаандашына иштегенге мүмкүнчүлүк берди окшойт. Бирок экинчи бөлүктө абалды өзгөртүүгө бардык аракетин жасайт Тынар Шаршенбеков. Эми эки күчтүү балбан кез келген учурда ушундай жайым өздөгү күрөштөр өтөт. Экөө тең алдыга көп барбай, тек гана чабуулга чыгып коргонууну унутуп койгондо бул жакшы нерсе эмес. Ошону эске алуу менен күрөш өткөрүшөт. Биринчи бөлүктөн кийин Калы Сулайманов азырынча 3-0 эсебинде алдыда келе жатат. Мындай Жоламан дагы азыр агасына ушинтип өзүнүн кеп кеңештерин айтууда. Жана экинчи бөлүктө көрөбүз. Жарым финал 67 килограмм салмак чембирдиги. Калы Сулайманов кызыл трикочон балбан. Ал эми анын атаандашы Тынар Шаршенбеков көк трико менен күрөшүүдө. Биринчи бөлүктө Калы активдүүлүгүн көрсөттү. Азыр экинчиде мынакей Тынар Шаршенбеков дагы чабуулга барууда. Көрөлү кандай жүрүш жасайт
Бойдан толкундан чүбеттеш. Жакшы, Тынар азыр атаандашынын белине жетти. Жакшы коргонууда, калуу коргонуп кетти. Мына тажрыйбанын бардыгы ушул жерде дагы көрүнүүдө. Ал ортодо челлендж ыргытууда, мынакей көк түркөчөн балбандын машыктыруучулук штабы буту менен буга чейин бир аз чалып жибергенде көрүнгөн. Калыс Сулайманов ошончун ыргытууну туура көрдү окшойт, бирок андан кийин башкы Калыс мындай жерде челлендж каралбайт деп чечим чыгарууда. Эч кандай ыкма жасаганга Халмурат Ибрагимов аматында алдыда келе жатат. Бул жерде эскертүү болушу мүмкүн эмес. Ушул жерде. Мына колу менен бутун кармап койгон деген. Жүйө берилген. Эскертүү Калыс Сулаймановго. Түшүнүктүү. Азыр калыстар эми видео кайталоодон карап жатышат. Атайын Казакстандан бери келген Калыс, бул жакта башкы Калыстын милдетин аркалап жатат. Ал ортодо челлендж жеңилди, жана бир упай кайрадан Тынар Шаршенбековго кетет. Эсеп 3-3. Эсеп 3-3 азыр. Тынар Шаршенбеков Калыстардын мындай чечимине ыраазы эмес дейм. Кечиресиз Калыс Сулайманов. Бирок ыраазы болбогондо эмне? Партер болбойт экен болгону. Бутка турууда күрөш уланат. Ушундай чечим чыгарышты. Жана азыр Тынар Шаршенбеков акыркы упайды алгандыгы үчүн алдыга чыгууда. Жана Тынар атаандашын мынакей кармады. Жамбаш ыкмасына кетириши мүмкүн. Тынардын сүйүктүү ыкмасы. Жана Тынар Шаршенбеков азыр прессингти улантууда. Тынар Шаршенбековдун активдүүлүгү кадимкидей байкалат. Бирок мындай жерде Калыс Сулайманов контр ыкмаларда колдонуп кеткенин билебиз. Азыр кандай кылат? Эч кандай өзгөрүү жок. Кызыл түркөчөн балбанга эскертүү берсе да болот. Калыстар. Эскертүү жана партер кайрадан. Жана бул сапар Тынар Шаршенбеков партерде күрөштү улантат. 4-3 эсеп. Тынар Шаршенбеков алдыга чыгууда ал ортодо. Көрөлү. Али убакыт бар. 1,5 мүнөт убакыт бар. Эки балбанга тең. Өздөрү каалаган жыйынтыкты көрсөтүүгө али убакыт, мүмкүнчүлүк жетиштүү. Разак Бейшекеев ал ортодо Халмурат Ибрагимов тутуп жатат. Катарлаш килемде. Биз болсо мынакей Тынар Шаршенбеков эмне кылаарын көрөлү. Партерде азыр жакшылап оңдоп кармаганга жетишти Тынар. Жана көтөрүүгө аракетин жасайт Тынар. Көтөрө алган жок, бирок нокаут ыкмасын жасап көрүүгө аракеттенди. Упай барбы? Упай бар, 2 упай берилген экен. Тынар Шаршенбековго дагы 2 упай болушу мүмкүн бул жерде. Дагы 2 упай көк түркөчөн балбанга кетти. Жана эмне болот азыр? Эч кандай упай жок деп айтууда Калыстар тобу. Күрөш эми ортодо уланат азыр. Эми катарлаш килемде азыр 7-5 эсебинде Разак Бейшекеев кыргыз күрөшүнүн жаш жылдызы. Беттеште алдыда келе жаткан чагы. Тынар Шаршенбеков азыр медициналык жардам алды. Күрөш андан ары уланат. 8 Калыс Сулайманов 3-5 упай айырма. Азырынча Тынар Шаршенбеков алдыда. Биринчи бөлүктү берип, экинчи бөлүктө ишенимдүү күрөш көрсөтүп жаткан чагы.
Азыр агрессивдүү кыймыл аракеттерине байланыштуу эскертүү алышы мүмкүн. Кал Сулайманов кайрадан. 44 секунд убакыт калды. Көрөлү азыр Кал Сулайманов атаандашына жетүүгө аракетин жасап жатат. Дерлик жетти десек да болот. Эмнени жасай алат азырынча Тынар Шаршенбеков. Өтө мыкты коргонууда. Жана коргонуп коет окшойт. Азыр 20 секунд убакыт калды. 20-15 секунд. Тынар Шаршенбеков дагы да болсо өтө ишенимдүү. Мына бетте шаяктады урматтуу достор. Ошентип жок. Эскертүү көк тиркочон балбанга. Жана 1 упай кызылга кетет. Пассивдүү аракет үчүн эскертүү берилди Тынар Шаршенбековго. Кал Сулайманов күрөштү андан ары улантпайбы? Жок. Партерге коет. Партерге коебу. Күрөш бутка турууда уланабы. Бутка турууда уланат. Аяктады Эрөл. 8-4 урматтуу достор. Тынар Шаршенбеков ошентип Кал Сулаймановду бул беттеште утуп алды. Ар ким ар кандай кабыл алышы мүмкүн бул жыйынтыкты, бирок жеке менин пикиримде таза жеңиш